Кандай, жакшысыңбы? Биз өткөнкү шайлоодо 3000 сомдон бербедик беле? Азыр биз 5000 сомдон берели деп атабыз. Кандай, өнүгүп жүрөсүзбү? Жок, мына «Кырк жылдыз» партиясычы 100 доллардан берип атыптыр. Мына ошолор өтөт, а силердики 5000. Эй, алар дегенчи. Өтпөйсүңөр. Эй, алар деген 100% кепилдик менен салабыз деп атышат. Сен деле мага 100% кепилдик бер, мен сага деле 100 доллар берем. Мен деле 100% кепилдик берем. Келе колду. Ке. Точно бу? Точно. Келе, паспорт мынакей, көрдүңбү? Кечиресиңер, жигиттер. Сен добушуңду сатып, а сен сатып алып атыптырсың, жаңылбасам. А сен кандай ишиң бар ошо? Бул сөз сатып алган кишинин сөзү болот. Ал сатып алган буюмун же кулун каалагандай пайдаланат. Эмне десең, «Эмне ишиң бар, мен сатып алгам», — дейт. А бул сөздү сен бул кишиден бир нече күндөн кийин угасың. Бирок сен буюм саткан жоксуң, сен намысты, элди, жерди, мөңгүнү саттың. Эртең урпактарыбыз сени саткын десе жарашчудай. Мына, бир мүнөттө алдап, сени, добушуңду сатып алышты. Байке. Кое турчу. А берген 100 долларын миллион кылып чыгарып алышат эртең. Аны кимден алат? Сенден, менден, элден алышат. Эртең булар кыргыздын келечегин, сенин тагдырыңды, менин тагдырымды чечкени баратышат. Эртең элге каршы добуш берсе, ошонун ичинде сен дагы 100% болосуң. Анан добушуңду сатып бергенден кийин четте карап туруп алып: «Булар иштеген жок, буларды кетириш керек, жердин баарын сатып бүтүштү», — деп наалыйсың. А ошонун башатын сен баштап атасың. Демек, сен саткын, паракорсуң. А мен саткан жокмун. А сен сатпа добушуңду. Сатпайм. Сүйлөй бере, келчи, мына алып кел, бер. Эй, эй!